Карасаңыздар, тонкий крептен мондай көйнөгүбүз. Карасаңыздар, практичный такой, практичный, сонун көйнөк экен, кыздар. Анан крепи дагы прям денеге жагымдуу, сонун экен. Жакасын карасаңыздар, прям модный экен. Могул жери стойка воротник да, мягкий. Бул жагы мындай, бул жагы мындай жака экен, такой креативненький, сонун экен, кыздар. Мынакей, үстүндө бул обманка двойка, кыздар, бирок өзү көйнөк. Чогуу кийип, чогуу чечилет. Мынакей, миди длинада юбка, кичине трапеция кеткен. Жеңин карасаңыздар, ичинен сонун моундай кремовый креп чыгып турат экен, как манжет сыяктуу болуп. Кийип алганга прям практичный, жеп-жеңил, сонун экен, кыздар. Прям жөнөкөй көйнөк деп коет го, ошондой сыяктуу экен. Баасы 8500. Размерный ряд 50дөн 56га чейин, менин үстүмдөгү 50-размер, қыздар. Қыздар, батал размердеги моундай обманка двойкабыз. Мынакей, караңыздар, бул обманка двойка. Менин үстүмдөгү азыр 56-размер, 56дан 62-размерге чейин экен. Баасы болсо 8500. Цвет такой коричневый. Коричневый тон сүйүүчүлөр үчүн мынакей, коричневый тондогу обманка двойкабыз. Жакасын караңыздар, мынакей, моундай. Мунун чекесинен монтип кичине хыбышка ичилиги бар дагы, анан чекесинен коричневый крептен воланчик чыгып турат экен, кыздар. Жеңи болсо три на четверть. Мына, караңыздар, мага чоң келди, потому что үстүмдөгү 56, қыздар. Мынакей, материал болсо креп шифон, ой, шифон эмес, креп, тонкий креп дегеним. Кыздар, моундай креп шифондон 8700 сомдук такой интересный двойка келиптир. Карасаңыздар, түбү прям айбар цвет. Анан жакасын карасаңыздар, моундай классический болуп кеткен дагы. Анан мунусу монтип турат экен, қыздар. Монтип капталып, жаңы модель го, наверное. Көрдүңүздөрбү, прям такой интересный экен, ушундай болуп турат экен. Мынакей, жеңи болсо моундай чыканакка чейин, анан чекесинен моундай вышивкадан монтип жасап коюшуптур. Карасаңыздар, кошо тигип коюшкан. Бул жагында дагы ткань өзү креп шифон, ичинде моундай ичилиги бар экен, кыздар. Это кофта юбка, кыздар, кофта юбка. Анан мынакей, аркасынан карасаңыздар, мындай юбканын моундай чөнтөгү бар экен, кыздар. Белинде могу жерден боковушкасында замогу бар, аркасы весь на манжетиках, кыздар. Анан муну, могу кофтаны, кыздар, монтип двухслойныйге монтип чыгарып койсоңуздар да болот экен. Мынакей, могу красотасы жабылып калат экен кое берип койгондо. Мынакей, или так, или так, как вам удобно, ошентип кие берсеңиздер болот экен. Баасы 8700, 48тен 54кө чейин, менин үстүмдө 48-размер, кыздар. Мынакей, кыздар, бизге сонун нарядка келди. Мынакей, биздин 20 жылдыктарга моундай сонун нарядка келди. Юбкасын карасаңыздар, ичи плотный атлас, үстүндө моундай гипюровый эмеси бар экен. Юбканын сыртына тигип койгон, двухслойный кылып, макси длинада, прям длинасына жарашат, кыскартып алсаңыздар болот. Менин боюм 1,68, мага ушундай длинада болуп атат. А кофточканын болсо ткани лен, бир эле топчу. Мынакей, жамбашты жаап турат. Карасаңыздар, ичиндеги майка отдельно сатылат, 2500. Ал эми двойка 10 200 сом. Размерный ряд 48ден 54кө чейин, менин үстүмдөгү 48-размер. 88дер, келебиз, 20 жылдыкка даярданабыз. Кыздар, кийинки новинкаларыбыз мынакей, натуральный лен. Мынакей, лендордун сезону башталды, буюрса. Мен синтетика кие албайм, менин аллергиям бар деген айымдарыбыз үчүн мынакей, натуральный лен. Өзүм дагы жайы менен лен кийем, кыздар. Мынакей, цвет такой зеленое яблоко, прям освежающее зеленое яблоко. Бул көйнөк быйылкы тренд болгон новинкалардан экен, кыздар. Монтип кийим колтук ачык кие берем деген айымдар үчүн экен. Мен кие берем, бул жери ачык деле кие берем деген айымдарыбыз үчүн экен. Мынакей, бул двойка, кыздар. Көйнөгү прямой, азыр жилетигин чечип көргөзөм. Көйнөгү прямой кройдо, моундай сонун глубокий шлицалары бар дагы, могу жилетигинин кармашкасы обманка, не рабочий. А могул жерде мындай бир кнопка, моундай топчусу бар экен, қыздар. Жакасы моундай, эч нерсеси жок. Мынакей, аркасынан караңыздар, кофточкасы жамбашты жабат. Мунун эмнеси жакты магачы, үстүн башка дагы нерселердин үстүнөн, лендордун үстүнөн айкалыштырып, үстүңүздөргө жилетигин илип алсаңыздар дагы болот экен. Мынакей, көкүрөгүн ачып койсо дагы сонун болот экен, кыздар. Бирок колтугуңуздар аябай эле ачылбайт экен, потому что ичиндеги. Могу көйнөгүнүн колтугу тарыраак, кыздар, мындай кенен эмес дегеним го. Мынакей, кыздар, сонун бекен. Боковушкасында моундай чөнтөгү бар экен. Мынакей, красота. Муну өзүң кийип алсаңыздар дагы болот. Однотонный үчүн любой нерселер менен айкалыштырып кийип алсаңыздар болот экен. Размерине 48тен 54кө чейин. Менин үстүмдөгү 48-размер, кыздар. Баасы болсо 10 500 сом экен. Кимге жаккан болсо, скрин кылып, бронь кылып, бир эле линия алып калганга жетишесиз. Азыр дагы бир түсү бар экен, азыр кийип берем.